Саламатсыңарбы, АКГ платформасының катталуучулары, көрүүчүлөрү, силер менен кайрадан жолугушуп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Биз көбүбүз уктук болуш керек, Z Академия деген бизде өтө өзгөчө, уникалдуу жана биринчи жолу өспүрүмдөр үчүн эң сонун долбоор ишке ашырдык. Анын алкагында 20-дай вебинарга катыша алышты. Анан эң негизгиси, ал өспүрүмдөрдүн психолог менен жекеме-жеке алыскы райондо жашап атканына карабай онлайн консультация алууга эң сонун мүмкүнчүлүк болду. Дал ошол психолог бүгүн биздин студиябызда Узара Мамытова. Саламатсызбы, кош келиңиз. Саламатсыңарбы. Сиз өспүрүмдөр менен болгон маегиңизде эң маанилүү, көбүрөөк аларда кездешкен көйгөйлөрдү атап кеттиңиз эле буга чейин. Анан мен баягы жалпы жолунан маектешким келген жок. Ошол көйгөйдүн колдон келсе балким бир видеоңузда бир 2-3 көйгөйүнө кайрылып, анан ошого ылайыктуу ата-энелерге кеп кеңеш бере кетсеңизби деген ойдо болуптам да. Анан сиз бул жака жазыптырсыз, эң эле биринчи үйдөгү атмосферанын ушунчалык курч болгону жана ата-энелер менен жакын байланыштын жоктугу өспүрүмдөрдү тынчсыздандырарын баса белгилепсиз. Ушул жөнүндө балким өзүңүздүн психологтук оюңузду айта кетпейсизби? Жакшы, рахмат Сейил. Мен дагы абдан кубанычтуумун ушул проектке, ушул долбоорго катышып калганым үчүн, анткени чыныгы эле балдар, өспүрүмдөр эмес, улуу адамдар бүгүнкү күндө психологко көйгөйлүү маселеси менен кайрылбайт го, анткени бул нерсе Кыргызстан үчүн дагы деле жаңы деп айткым келет. Анан балдар арасында кыздар дагы, эркек балдар дагы ошол биринчи кадамды кылганына мен абдан кубандым, анткени алар өздөрү өздөрүнүн ыктыяры менен, каалоосу менен өзүмдүн бир суроомо жооп алгым келет деп кайрылгандарына абдан мен кубандым. Анан болушунча өзүмдүн ошол балдардын ой жүгүртүүсүн угуп, алардын көйгөйүн угуп чогуу иштегенге, алар өздөрү ушул суроосуна жооп тапканга абдан аракет кылышты баардык азаматтар. Анан мен ишенем, бүгүнкү күндө алар ушул алган жоопторун жашоосуна колдонуп, өздөрүнүн мүнөздөрүнүн үстүнө иштеп келатат деп мен абдан үмүттөнөм. Айтар нерсе ооба, көптөн көп кездешип келген маселе көйгөй, үй бүлөдөгү абал. Анткени балдар, кыздар, өспүрүмдөр үйдөн чыга элек, үйдөн кете элек, дагы деле бөлүнө элек ата-энеси менен жашап турган учуру. Анын арасында мектепте окуучулар, анын арасында студент болуп окуу жайларында окуп аткан балдар, кыздар бар. Анан ошол үйдөгү мамиле канчалык маанилүү экенин ошол нерсе, ошол суроо эң мындай көйгөйлүү болуп чыкты деп айткым келет да. Анткени албетте ата-энеси менен мамиледе болот балдар, үйдөгү башка балдар, бир туугандар менен, жана эгерде чогу бар бир үйдө жашаган болсо, анда чоң ата, чоң энелер менен дагы бир мындай өтө маанилүү нерсе, кайсы чөйрөдө өсүп аткан, ошол дагы абдан чоң көйгөйлүү болуп мындай бир атап кетким келип атат да үй бүлөдө. Ошондо сиз психолог катары ата энелерге эмне деп айтат элеңиз? Өспүрүм үйгө шашып туруш үчүн, өспүрүм кыйналып атканда, ыйлагысы келип атканда, ошол эле жашоосунда кыйынчылык болгондо үйүнө шашып ата энесинен кеңеш сураганга ашыгып тургудай абалды түзө алабы дегиле ата эне? Ушул жагынан практикалык кеңештерди бере кетсеңиз кандай? Ата эне албетте болушунча аракет кылыш керек. Бардык ата энелер педагогиканы же психологияны окуп, билим алып, ушул жаатта өздөрүн бир тажрыйба алуу деп эсептебейт албетте. Бирок эгерде бүгүн угуп аткан ата энелер өзүнө бир жакшы маалыматты алып, анан үй бүлөсүнө, балдарына ушул болушунча мындай балдарга убакыт арнап, эң биринчи убакыт арнап, жана жанакы мамилени түзө тургандардан, балдардан күтпөй өздөрү биринчи чыкса алдына, балдарды угуп, алардын ой жүгүртүүсүн, алардын маанайын көрүп байкап, аларга өзүн бир жакшы жылуу сөзүн аябаса, анда албетте бул үйгө балдар келгиси келет, бул үйгө тартынып турат. Анан эми өспүрүм учур, бул абдан оңой эмес учур, Сейил, психологиядан бул белгилүү нерсе. Ошон үчүн байкасак, балдарыбыз эмне менен жашап атат, эмне менен дем алып атат, кандай чөйрөдө жүрөт, ким менен достошуп атат,
атенесинен жылуу сөз угуп, шартсыз бир жакшы сүйгө колдон келишинче бир мындай убакыт арналып атабы атене тараптан. Мунун баары маанилүү. Өтө маанилүү күнүмдүк жашоодо колдоно турган нерсе. Ошо арнаган убактысынын ичинде өспүрүм менен эмне кылыш керек атене? Эң биринчи башкасын кыла албаса да угуу керек, кулак болуп бериш керек өспүрүмгө. Албетте бул дагы балдардын бир психологиялык типине байланыштуу болот. Кээ бир балдар сүйлөбөйт, кыздар түнт алар өзү менен өзү дегендей, бул дагы бул да нормалдуу нерсе деп айткым келип атат. Анткени мисалы өзүнүн баласын же өзүн тааныбаган атене кандай экенин, мүнөзүн билбеген атене баласынан өзүнө өзүндөгү мындай көргөн нерсени талап кыла берет же өзүнүн максатын жетпей калган максаттарына баласы жооп берет деп баласынан издеши мүмкүн. Анан бул жакта эң биринчи балага көңүл буруу, убакыт, көп убакыт кереги жок. Жок дегенде бир күндө жолукканда үйдө кандайсың, эмне болдуң, окууң болуп атабы, өзүң түшүнүп атасыңбы, мурунга караганда кайсы жагынан сен көбүрөөк азыр пайдалуу, өзүңө керектүү бир канча суроолорду берсе болот да баласына. Албетте ар бир атене өзүнүн баласын жакшы таанып билиш керек. Ошол таанып билүүдөн башташ керек. Эгерде буга чейин убактыбыз жок деп келген болсо, убактыбыз жок, түйшүк, жашоо, ушул эле балага кам көрүү болуп аткан болсо, албетте денелик жагынан кам көрөбүз, башка жагынан кийим кечесин алып беребиз, окуу жайын өткөрөбүз. Бирок жан дүйнөсү эмне болуп атканын билбесек атене, ишибиз да болбосо анда биз балдарды тилекке каршы өзүбүздөн алыстатабыз жана балдарыбыз башка жерден жооп издегенге аракет кылышат. Сиз ушул жерден дагы бир эң маанилүү учурду баса белгилепсиз. Кыз бала менен апанын ортосунда эмоционалдык байланыштын жоктугунчу. Анан жаңы эле айтып кеттиңиз го, ушу баланын жан дүйнөсүндө эмне болуп атканын билиши керек деп. Ошондо эне менен кыздын мамилеси кандай болуш керек? Канткенде алар көптөр айтып калат го, курбу кыздардай мамиле түзүшү керек деп. Ушул жагына да курбу кыздардай мамиле түзүү бул жакшы модель, бирок баардык эле апалар курбу менен курбу болууга максат деле койбош керек. Бирок жакын мамиле болуш керек. Кыз ачылгандай болсун, апасынан жакшы туура маалыматты биринчи апасынан уккандай болсун. Анткени кыз чоңойгон сайын көп суроолор пайда болот. Ошол себептен апасы ушул жагынан ачык адам болсо, убай кызым кайсы учур болосо, ыйлан келсе да мага айт, кубансаң да мага айт, мен сага убакыт бөлөм, экөө сүйлөшөбүз дегендей бир мындай туура мамиле түзсө, мен ойлойм мындай апага кызы келгиси келет, мындай апасы менен кеңешкиси келет. Анткени өзү суроолоруна жооп таппай курбусуна барат, өзүнөн балким уулуу адамдарга барат же мектептен угат, анан ал жооп канчалык деңгээлде туура бул суроо болот. Ошон үчүн апасы менен мындай апасын апа тараптан ачыктыгын сезсе кыз, мен ойлойм ал апам айтам деген кыз болот да. Бизде көбүнчө кыздар мисалы алгачкы сүйүүгө кабылып же ушундай жигит мага ушундай сөз айтты деген бир баягы жаштык кездеги баарыбыз эле кабыл ала турган кырдаалдарды айтып келгенде көп өспүрүм кыздардын айтканын угуп калам, апам дароо эле урушуп кирет, укпайт, башын укканда эле урушуп кирет, анан ошондон бери мен эч нерсеме айткым келбей калган деп. Мисалы ушул суроо жөнүндө келгенде атенелер, апалар өзгөчө кандай реакция кылышы керек? Чочутпаш керек. Өзүнүн суроолору менен же өзүнүн жанакындай туура эмес реакциясы менен чочутуп анан кызды ого этер жаап койбош керек да. Убакыт боло элек, ал жөнүндө сүйлөбө же бул суроону такыр эле көтөрбө же мага айтпа дегенден көрө, кызым кел, мен убакыт табайын азыр. Эгерде бош болбой атса апасы, баарын таштап кое албаган болсо, анда кел бүгүн кечинде экөөбүз ушул суроонун үстүнө сүйлөшүп көрөлү деп. Анан эми мен ишенем, эми ар бир апа өзүнүн мындай бир акылман апа боло турган болсо, өзүн ошондой сезген апалар көп деп ойлойм да. Ошол апа туура укканды билип жана ошол суроолоруна жооп берсе бул учур келет. Бул сен жакшы учурга келдиң кызым, бул дагы өзгөчө, сен эми мурункудай кичинекей кыз эмессиң, сен чоңоюп атасың, мындай азыркы ушул этапта сен көптөгөн маалымат аласың, көп суроолор болот, жаралат сенде, бирок бул дагы жакшы деп мындай бир шыктандыруу
сөздөрдү айтып кызын алга дегендей болсо да, анан эгерде өзүнүн билими жетпей атса, же өзүнүн бир тажрыйбасы жок болсо, бул жагынан мен биринчи кызым, эң улуу кызыбыз ушул, мен тажрыйбам жок экен десе, анда тажрыйбасы бар, ушул суроонун үстүнө иштеп келген, жакшы бир мисал болгон адамдардан кеңеш сураса да болот да. Эң сонун дагы бир учур, көбүрөөк көп ыйлашат, мисалы туруп туруп эле өспүрүмдөр ыйлап калышат, кубанып калышат. Ошо ыйлап аткан кезде ата эне кандай реакция кылыш керек? Эмне ыйлап атасың, токтот ыйыңды, дайыма эле ыйлай бересиң, ыйлагандан эчтеке таппайсың, башка көрсөтпө мага ыйлаганыңды деген болбойт. Анткени ошол ыйлаган кыздардын арасында сезимталдык көп деп айтсак болот. Бул мындай өттө баягы типология байланыштуу болуп калат. Сезимтал кыз бул адамдар менен болгон мамиле абдан биринчи орунга койгон кыздарда, бул атам эмне деп коет, апам мынтип ойлоп калды го, мени ушинтип айтты эми, демек мен ушундай экенмин деп, анан өзүнүн ичинен бир көптөгөн суроолорго жалган дагы суроолор болушу мүмкүн, же жалган жооптор болушу мүмкүн, өзү менен сүйлөшүп алып эле ичинен ой жүгүртүүлөрүн, анан кайсы бир деңгээлде мындай бир билесиңерби, бул механизм защиты деп коет, коргоо механизм катары ыйлап да жибериши мүмкүн. Ошол учурда бир токтоп бир эле эмоция чыгат, бул ий болот, ыйлай турган болот. Ошондо кызым барып жуунуп, өзүңө келип бир аз убакыт ал, анан дагы уланта сүйлөшөлү деп жакшы тон менен, жакшы ой менен айта турган болсок, буларга чыныгы эле убакыт керек. Ыйласа ыйлап алсын, ошол учурда диалог болуп атканда, сүйлөшүп болуп атканда ыйласын, жаныңарда жүз арчы болсо жүз арчын берип койгула, суу коюп койгула, кызым ыйлай турганыңды ыйлап азыр айтып ал деп. Анткени биз билебиз, бул нерсе психологияда ый жаш, бул морфин сыяктуу, бул деген ошол менен ал сезимдерин чыгарат, ошо менен эмоцияны чыгарат, ошону менен өзүн айыктырат, жеңилдетет, айыктырат өзүн. Эң сонун, чоң рахмат. Бул көрүүчүлөргө эскерте кетсем, бул атайын өспүрүмдөр менен жашоонун өзгөчөлүгү деп атап койсок болот го, ушундай видеолордун биринчи видеосу деп айтмакчымын. Бир нече цикл чыгарабыз, кийинки видеолорду дагы күтсөңүздөр болот. Кийинкиде биз буюрса баланын өзүнө берген баасы жана тандаган кесиби жана өзүнүн күнөөлөө сезимдери жөнүндө терең психолог менен маектешебиз.